Үчүнчү модулдун токой чарбасынын жана токойду пландоо негиздери сабагына кош келиңиз. Бул сабактын жүрүшүндө биз токой чарбасынын айыл чарбадан кандай айырмаланарын көрөбүз. Так саптарда отургузулган эгиндерден айырмаланып, токойлор башында тыгыз өсүп, кийин табигый өзүн өзү кесүү эффектин жаратуу үчүн ичкериден кесилип турушат. Бул күчтүү дарактардын өсүшүнө жана көбүрөөк жыгач топтоого жардам берет. Биз ошондой эле нормалдуу токой түшүнүгүн карап чыгабыз. Анда дарак топтору курактык топтор боюнча башкарылат. Ар бир топтолгон дарак отургузуудан жыйноого чейинки айлануу мөөнөтүн бүтүрүп, убакыт өтүү менен туруктуу жана үзгүлтүксүз жыгач камсыздоону камсыздайт. Көпчүлүк чыныгы токойлор аралаш болуп, өсүү, топурак жана жарыкка болгон муктаждыктары ар башка түрлөрдөн турат. Бул ар түрдүүлүк токойлордун чыдамкайлыгын жогорулатып, аларды саламат сактайт. Жыгач өндүрүшүнөн тышкары, токойлор топуракты жана сууну коргоо, биологиялык ар түрдүүлүктү сактоо жана социалдык пайда сыяктуу экосистемалык кызматтарды көрсөтөт. Ошондуктан туруктуу токой чарбасы өндүрүмдүүлүк, экологиялык кам көрүү жана экономикалык натыйжалуулукту тең салмактоого умтулат. Күтүлгөн окуу натыйжалары. Токой чарбасы менен айыл чарбасынын негизги айырмачылыктарын түшүнүү. Сиретүү, айлануу жана кадимки токой модели сыяктуу түшүнүктөрдү түшүндүрүү. Токойдун туруктуулугунда түрлөрдүн ар түрдүүлүгүнүн ролун таанып билүү.